Уран жана тоор ийкендерин чалгындоого казууга уруксат берилбейт. Энергетика жана өнөр жай министрлигинин басма сөз кызматынын маалыматында уран тоор ийкендери чыккан жерлерде издөө, чалгындоо жана иштетүү максатында жер казынасын геологиялык изилдөө менен байланышкан иштерге тыюу салуу жөнүндө мыйзамы күчүндө. Ал 2019 жылы кабыл алынган. Энергетика жана өнөр жай министрлиги 2021 жылдын 3 сентябрында коомдук талкууга койгон жер казынасын пайдалануу маселелери жөнүндө мыйзам долбоорунда уран жана торий боюнча дагы маселе киргизилген, анда уран кенин иштетүүгө уруксат берилет деп так жазылган эмес. Тагыраак айтканда, үлүшү 100% мамлекетке таандык компанияга уруксат берилиши мүмкүн. Ошондо дагы экологияга зыян тийгизбей турган жана эл аралык талаптарга жооп берген технология менен иш жүргүзсө деп айтылат маалыматта. Эскерте кетсек, бул документ кабыл алына элек коомдук талкуу гана чыгарылган, ошондуктан уран кенин иштетүү уруксат берилет деп айтууга эртелик кылат. Коомдук талкууда келип түшкөн сунуш, пикирлер эске алынып, документтен бул пункт алынып салынышы да мүмкүн.